Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз мына «Өмүр дарагы» кайрымдуулук уюму ушул Байхандын сборуна дагы кайдыгер карабай, өзүбүздүн атуулдук мусулмандык парзыбызды аткарып, кичине болсо да салымыбызды кошуп коелу деп көптүн катарында келип калдык. Биринчиден, ушул жерде кызмат кылып аткан ар бир туугандарга, ушул жакшылыкка кадам баскан ар бир туугандарга Аллах ыраазы болсун. Көзү менен, тили менен, колу менен жакшылыкка салым кошкон ар бир мусулман бир туугандарга Аллах ыраазы болгон болсун. Аллахым эки дүйнө бактылуулугун берсин, эч жаманды көрбөсүн. Ушул жакшылыкка, ушул соопчулукка ким салым кошкон болсо, ошолордон Аллах ыраазы болгон болсун. Ушул жердеги бөтөн эл бөтөн жерде жүрсө дагы, ушул жерде мына волонтер балдар, кыздар, эжелер, карындаштар, агалар, инилер күндүр түндүр жан дүйнөсү менен берилип, чын жүрөктөн өзүнүн баласына кызмат кылгандай кызмат кылып жүрүшөт. Ушул бир туугандарыбыздан дагы Аллах ыраазы болсун. Баягы пендеге ыраазычылык билдире албаган Аллага шүгүр келтире албайт дейт го. Ушулдан пайдаланып, баардыгына ушул ыраазычылык билдиребиз жамаатыбыздын атынан. Биз дагы бүгүн 4-төрдө чыгып, ушул Байхан балабыздын сборуна деп бир эки үч строительный рынок атап өтөйүн: Петровский, Владимирский тракт, анан Мытищи деген эме строительный двордон, анан кичине чайканалардан кыдырып, могу 108 100 каражатты топтоп келдик. Бул аманатты сиздерге тапшырып коелу, бизге аманат. Анан биз «Өмүр дарагы» кайрымдуулук уюму ушул 4 жылдан бери Москва шаарында өзүбүз кайрымдуулук иш аракеттери менен жүрөбүз. Айрыкча ушу кичинекей наристелер менен, ошолорго жардам берип, колдон келишинче биз дагы ушул акыреттик соопторду иштеп калалы, бир соопторду иштейли деген максаттачы. Ушу жети дубандын жаштарынан түзүлгөн уюм. Ушу биздин уюмдун атынан дагы ушул 100 000 рубль бизге ушул аманатын тапшырышат. Бизге ушул орозо айында фитир садакаларын которгон бир туугандарыбыз бар. Мынакей, сиздердин аманатыңыздар мына жакшылыкка, соопчулукка кетип атат. Ар бир тыйыныңыздарга чейин биз могу видео отчеттун түбүнө белгилеп коебуз. Кимде ким ушул фитир садакасын берип, ушул жакшылыкка салым кошкон болсо, Аллах ыраазы болгон болсун. Эч жаманды көрбөңүздөр, эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Бөтөн эл бөтөн жерде жүрөбүз. Аллахым өйдө кырсыктан, куру дооматтан, оору сыркоодон сактасын. Байхан балабыз ушун менен аман эсен жакшы болуп, көптүн катарында чуркап кетсин. Эч бир жан, эч бир наристе оорубасын, эч бир ата энени Кудайым бала менен сынабасын. Мынакей, ушунчалык айкөл, ушунчалык бирдиктүү, ушунчалык ынтымактуу эл экенибизди мына кыйын күндө биримдиктигибизди көрсөттүк. Баягы бир уйдун мүйүзү сынса, миң уйдун мүйүзү чыркырайт дегендей, мына жалпыбыздын мындай ушул үч бала бизди бириктирди да ынтымакка, биримдикке. Ушул жерде ушул жакшылыкты баштаган Аскар Атакул мырзага, Баха, Дамке, Актилек, ушул жерде ким салым кошкон болсо, ошолордун баарынан Аллах ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылуу болуңуздар, эч жамандык көрбөңүздөр. Мынакей, 100 000.